Азирети Анас ибн Малик айтат: мен уктум дейт. Албетте, бул пайгамбар алейхисалам угат. Уктум пайгамбарыбыздан: والذي نفسي بيده لو أخطأتم حتى تملأ خطاياكم ما بين السماء والأرض. Мен касам ичип айтам силерге, эгерде силер күнөө кылып, асмандар менен жердин ортосун күнөөгө толтуруп жиберген болсоңор дагы, андан кийин Кудай Таалам истигфар айтсаңар, Кудай Таалам күнөөңөрдү кечирет деди. Эгер чындап айтса, чындап эле сокур көздөн жаш чыгат дегендей, Кудай Таалам күнөөлөрдү эмне кечирет деди. والذي نفس محمد بيده لو لم تخطئوا لجاء الله بقوم يخطئون ثم يستغفرون فيغفر لهم. Кудайга касам ичип айтам, эгерде силер таптакыр күнөө кылбай, түп түз жүрүп ала турган болсоңор, анда мен силерди кетирип, башка бир коом алып келем. Ошол коом күнөө кылып, анан күнөө кылгандан күнөөсүн истигфар айтышат деп, ушинтип пайгамбар алейхисалам айтты дейт. Эми бул деген сөз таптакыр күнөө кылбай койсоңор, силерди жок кылып деген сөз эмес. Бул деген сөз адамдын баардыгы күнөө кылбай кое албайт, күнөө кылат. Кээде өзү билбей күнөө кылат. Канчалык өзүн периштемин деп аткандар, олиямын деп аткандар, ушу баскан турганында агып аткан суу менен өсүп аткан чөпкө зыяным жок деп аткандар, кээде жүрөгү менен, көзү менен дагы, ниети менен дагы күнөөлөрдү кылып алган болуш ыктымалы толук түрдө бар. Ошон үчүн менин күнөөм жок, мен истигфар айтпайм дебестен, адамдардын баардыгы күнөөсү бар жогун айтпастан, билбестен истигфар айта бериш керек. Билесиңер, эң таза абалыбыз намаз, намаздан кийин истигфар айтабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллах, ассаламу алейкум ва рахматуллах, астагфируллах азим, астагфируллах азим. Анткени ошол намаздын өзүндө намаздын акысын толук бербей калсак, мына ушунун өзү да, урматтуу бир тууганым, күнөө болгон болуп эсептелет. Тооба деген эмне? التوبة هي الرجوع عما يكرهه الله ظاهرا وباطنا إلى ما يحبه الله ظاهرا وباطنا. Мадарижу Саликин деген китепте тооба деген эмне десе, Ибнул Кайым айтат: тооба деген Аллах Таала ачык дагы, жашыруун дагы жаман көргөн нерселерден Аллах Таала ачык дагы, жабык дагы жакшы көргөн нерселерге кайтуу дейт. Ачык дегени бирөөнү урдаганың, бирөөнү зордуктаганың, бирөөнү сөккөнүң, жабык дегениң ниетиң жаман болгондогусу. Кудай Таалам сен ачык иштериңен кээ бир нерселерди, жабык иштериңен кээ бир нерселерди Кудай жаман көрөт. Ошондон кайтуу Кудай Таалам ачык жана жабык жакшы көргөн нерселерге. Сен ачык намаз окуганыңды жакшы көрөт, жабык түрдө ниетиңен башка бирөөгө дуба кылганын Кудайым жакшы көрөт. Демек, сен ачык жана жабык болгон жаман нерселерден, Кудайым жаман көргөн нерселерден ачык жана жакшы болгон, Кудайым жакшы көргөн нерселерге эмне кайтуу, мына ушул эмне, урматтуу бир тууганым, тооба деп эсептелет. Азирети Имам Газали айтат: тооба деген эмне десе, тооба кылуунун важиптыгы, анын милдеттүүлүгү аяттар менен белгилүү. Аллах Субханаху ва Таала Нур сүрөсүнүн 31- аятында айтат: وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Эй момундар, баардыгыңар Кудай Таалага тооба келтиргиле, балким тооба келтирүүңөр менен силер тозоктон кутулуп калаарсыңар дейт. Анткени баарыңар тооба келтиргиле, бирок кутулуп калаарсыңар деген сөз, эгерде чындап тооба келтирсеңер, Кудайым кабыл кылат, бирок тообанын сүрөтүн окшоштуруп, ичи бөлөк болуп калса, аны кабыл кылбайт деген маани келип чыгат. Башка бир аятта, Тахрим сүрөсүнүн 8- аятында Кудай Таалам айтат: Я айюхаллазина аману тубу илаллахи таубатан насуха. О ыйман келтирген момундар, силер Аллах Таалага таза тооба кылгыла, халис тооба кылгыла, эч кандай бир күмөнү, риясы, кожо көрсү, сумасы жок тооба кылгыла деп, мына ушундай аят берет. Демек, урматтуу бир тууганым, мына ушул эме тооба кылуу мына ушул важип болот. Имам Навави айтат өзүнүн Ал Минхаж деген китебинде: اتفقوا على أن التوبة من جميع المعاصي واجبة وأنها واجبة على الفور لا يجوز تأخيرها. Ахли илим, аалымдардын бардыгы бир маселеге иттифак кылып, бардыгы бир пикирде болушту: күнөөнүн бардык түрүнөн тооба кылуу важип болот. Күнөөнүн бардык түрүнөн, чоң күнөө, кичине күнөөнүн бардык түрүнөн тооба кылуу важип болот жана күнөө кылгандан кийин дароо тооба кылуу дагы важип болот. Тообаны, күнөөнү бүгүн кылып, анан эртең тооба кылайын деп өткөрүп жибербестен, кокус күнөө кылса, дароо тооба кылуу дагы важип болот. Ал кылган күнөөсү чоң күнөө болсун, кичине күнөө болсун. Ошондой эле тооба динибиздеги эң бир зарыл иштерден жана динибиздеги адамды оңдоп тура турган жакшы бир тартиптерден. Анын важип экендиги ахли сүнна вал жамаатта милдеттүү, урматтуу бир туугандарым.